Атырабанка, Көгар Төрөнү, Атырабанка айылынын жана Кутаке деген, дал ошол Кутакенин дагы бир өспүрүмүн чыгартабыз. Кыргыз аты чоңу, жанагындай Европа порода аттардан кем калбаган бою бар экен. Боюнда 1,70ке чамалуу дейт. Азыр маалыматын бир четинен алып берейин. Баласы өзү берген атат. Кутаке ылдыйда экен. Сиздер видеону толук көрүп, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Мына улак өткөндө айтта болгон улак жерге талда. Ушул топто салып аткан военный форма, ак кепка, Кута ака өзү салып атат. Байкасаңыздар болот. Ортодо. Биз маалыматын баштадык. Кут аканын баласы, маалыматты өзүң бере бересиңби? Өзүм бере берем. Кел анда, бул аттын маалыматын бир четинен берели. Биринчи эле, бул теги кандай? Теги кыргыз жылкы. Таза эле кыргыз жылкысыбы? Таза кыргыз жылкы. Анда чоң экен, бою канча чыгат? Бою 1,70 тартасың, анан уровеньге 1,68, 69 чыгат. Уровеньге 1,68 барбы? Ооба. Бирок чындап эле бойлуу экен. Кол балабы? Кол бала. Ушул жердеги эле аттын балдарыбы? Бул жердеги аттын балдары. Өзүбүздүн. Атасы, энеси да ошол жерде. Атасы, энеси баардыгы ушул жерде. Бир туугандары да жакшы акчага сатылды деп аттың. Ошол бир акасы, мындан чоң акасы 650 миңге сатылган экен быштысындачы. Ошол Ала Букада ГАИ алган экен. Рыскул палбан алган окшойт анда. Жакшы экен. Буту колу, ден соолугу жакшыбы? Буту колу, ден соолугу жакшы, айыбы жок. Така кичине уруп коюп туруп неменин, арка жак немесинин үстүнчү. Арткы бутунбу? Арткы бутун, анан ошого такаларын сууруп алып койгон. Жакшы. Иним, эмеси кандай, улагы кичине көндүрүп койдуңарбы? Улакка сонун болуп үйрөнүп калды. Любой улакка салып көрүп ала берсин. Зор барабы, түз барабы? Ооба. Өткөндө баягы Гарантия. айттын улагында Кутаке салып аткан ушул эмеспи? Ошол. Анда мен Улагын сиз тарттыңызбы? Видеосу болуш керек, мен кесип кошуп коеюн анда. Калганын өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Бирок аябай бойлуу, чоң экен. Кыргыз жылкы болсо, өтө чоң экен, Европа сыяктуу. Иним, баасы канча? Баасы 15 000 доллар. 15 000. Кем болобу? Кеми сүйлөшөбүз. Могул жактан дагы жакшы акча берип атат. Анан элге салып коелу деп. Жакшы. Жакшыны көрмөкө дейт, жакшы. Бирок бойлуу, менин көргөнүм бойлуу, чоң экен. Өткөндө мен Ростовдо куштар шумкардын видеону тарттым эле, көрдүм эле. Ошол ушундай чоң. Ошол сыяктуу эле чоң экен бул дагы. Кыргыз жылкынын чоңдору дагы көбөйүп атат. Көз тийбесин. Жакшы. Азуу сай элек дедиңби? Азуу сай элек, тишин ачып туруп. Жок экен үстүндө, астында да жок экен. Кабагы, жагы. Бер жака бурч, иним. Маңдайы. Минсең чоңун минди, азыркы заманда ат чоңоюп кетти го. Болуп дагы жанагы кыргыз жылкынын чоңу аябай заманы талап болуп атат го. Мына арт жактары, кабырга капышты, жоондугу, бою, бирок бою чындап эле бойлуу экен. Иним, нары жака айда, шиш чаткактарын тарталы. Болду, ошол жерден кайта бер. Ошо арткы буттарын кичине така уруп коюптур дейт. Оңго солго кайрып, кичине атыңы буруп, кагып көрсөтүп коесуң, э? Ошол оңго солго буруп тегеретип кой, э? Ошол шумкар куштардын будионун 25 000 доллар кылды жана Каныбек бай. Алла окадан ошол Москвада и Ростовдо жүрдү го биз менен. Мына деле ошо будиондон кем калгыдай эмес экен, бою аябай чоң экен. Жоондук экен да бул плюс. Акчасы барлар алып, аздектеп ат кылып чаба турган экен да. Кимге жакса, мына Кут ака, Куту десеңер, атырбанкалык баары тааныса керек. Кабарлашып, байланышып, чалышып, жаккан болсо келип көрүп алсаңыздар болот. Болду, кайта берейин. Болду, жарайт, болду, токтото бер. Салың эми.